Азамат иним, менен кичүү болсоңор керек. Мен мындай бир сыйра көз чаптырып чыктым. Алла ыраазы болсун, Кудайым өмүрүңдү берсин. Бул менин азыркы сизге айткан проблемам, бул жөн эле алардын астында кичинекей гана, көзгө көрүнбөгөн нерсе болуп калат экен. Кечирим сурайм сиздерден, мага жардамдын деле кереги жок. Андан көрө ушундай мындай кыйналып аткан, оор операцияларга муктаж болуп аткандарга жардамыңыздарды берип жатырсыздар. Аллахым колдосун, ушу силердей кыргыздын эр азаматтары көп болсун. Эми меники жөнөкөй эле, кичинекей эле проблема болуп калат экен. Мен сөзүмдү алдым кайра, жок, мага кереги жок. Андан көрө ушундай жанагынтип боорун алмаштырып, алыскы жака кетип аткандарга, мекендештерибизге жардамыңыздарды берип туруңуздар. Меники жөн эле күнүмдүк эле мындай эле кыйынчылык экен. Кичине колум жакшы болуп, көтөрүлүп калса, иштеп кетсем, өзүмдү өзүм деле бакчыдай экенмин. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик, Аллахым колдосун, Аллахым колдосун сизди, эч нерседен кем болбоңуз. Айтканың келсин, Азамат, айтканың келсин. Кудайым силерге дагы чың ден соолук берсин. Ушу элдин керегине жарап аткан, Аллахым колдосун сиздерди. Канча деген элдерге жакшылык кылып атасыздар, ошо элден кайтсын, 10 эсе, 100 эселеп кайтсын. Үй бүлөңүз менен аман эсен болуңуз. Ушинтип элдин керегине жарап, элдин алкышын алып эле жүрө бериңиз. Мен сизден дагы бир жолу кечирим сурайм. Ушул өзүмдүн кичинекей, баягы аялдык кылдым го деп ойлоп, өзүм аябай уялдым. Меники жөн эле көзгө көрүнбөгөн эле бир кичинекей эле нерсе болуп калат экен. Кудайым ошо силерге ден соолук, ишиңерге ийгилик берсин. Канча деген чыныгы муктаж болуп аткан, чыныгы жанагыдай жардам керек болуп аткан жарандарыбыз толуп турат азыр деген. Анан меники жөн эле бир көзгө илешпеген эле мелочь экен. Дагы бир жолу кечирим сурайм. Ушинтип элдин керегине жарап жүрө бериңиздер. Аллахым колдосун, ишиңиздерге ийгилик, дайыма Кудайдын колдоосунда жүрүңүздөр. Биз дагы балам экөөбүз тең намаз окуйбуз. Ошо намаз окуган сайын дуба кылып турам сизге дагы. Чоң рахмат, дагы бир жолу чын жүрөгүмөн кечирим сурайм.